Азаттык туусун бийик көтөрүшкөн, бакталай ынтымакка бөлөнүшкөн, улуу журт улуулугун жоготпостон, намыскөй улам кызын бөпөстөгөн, ал менин Кыргызстаным.